Саламатсыздарбы, Максат айылынын урматтуу тургундары, урматтуу мекендештер. Бардыгыңыздарды Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгы улуттук майрамыбыз менен куттуктаймын. Дүйнөдө миң деген тилде сүйлөгөн түрдүү элдер болгону менен алардын 200-дөй гана эгемендүү өлкө. Эгемендүү өлкөгө көз карандысыз мамлекетке ээ болуу жараткандын улуу тартуусу улуу бакыт. Биз муну жүрөгүбүз менен сезип баалай билишибиз керек. Болбосо канчалаган элдер өз мамлекетине жете албай жүрүп жок болуп кетишти. Канчасы дагы деле эгемендүүлүктү эңсеп ага жете албай жүрүшөт. Ошондуктан мекенибиздин эгемендүүлүгүн көздүн карагындай сактоого ар бирибиз милдеттүүбүз. Мекендин эгемендиги бул мамлекеттин тынчтыгы, аймактык бүтүндүгү. Жерге бизди коркунуч тооруп, кыйынчылык болуп турганда өлкө деле эмес, дүйнөнүн булуң бурчунан мекендештерибиз жүрөгү менен жардамга колун сунушту. Бул деген сөз башына кыйынчылык түшкөндө кыргызстандыктар бир муштумга кантип биригерин далилдеди. Ырыс алды ынтымак деп элибиз менен биргеликте оор жоготуулардын ордун толтурууга аракет жасап жатабыз. Каргашалуу окуяда 36 эр азаматыбыз шейит кетти, 100-дөн ашык жарандарыбыз жараат алды. Алардын жакындарына дагы бир ирет терең кайгыруу менен көңүл айтам. Мекен үчүн жан берген атуулдарыбыздын үй бүлөсүнө аз да болсо жардам көрсөтүүнү колго алып олтурабыз. Жабыркаган үйлөрдүн ордуна заманбап шарттар менен үйлөр курулду. Айылдардагы бир топ чечилбей турган маселелер, социалдык маселелер четтен чечилип жатат. Таза суу, жол, ФАП, мектеп, бала бакча жана башка элеттиктер үчүн эң керектүү делген шарттардын түзүлүшүн камсыз кылууга аракет көрүп жатабыз. Мына бүгүнкү күндөн баштап сиздер жалпы 140 үй бүлө өз үйүңүздөрдө жашап баштайсыздар. Учурдан пайдаланып кыргыз мамлекети башынан кыйын күн кечирип жатканда эгейсиз жардам көрсөткөн боордош түрк элине жана Түркия мамлекетинин президенти Режеп Тайып Эрдоганга жалпы кыргыз элинин атынан сиздердин атыңыздардан жана өзүмдүн жеке атымдан терең ыраазычылык билдирип рахмат айтамын. Себеби ушул 140 үйдү салууда Түркия тарап жана өзүбүздүн мекенчил атуулдарыбыздын салымы чоң болду. Казынадан бир тыйын коротпостон бүтүрүп беришти. Жаңы үйүңүздөр кут алып келген ынтымактын үйү болсун. Бул үйлөрдө кыргыз эли үчүн, кыргыз мамлекет үчүн ак кызмат кылган патриот уул кыздар тарбияланып чыксын. Болуп өткөн каргашалуу окуялар кайра кайталанбасын. Кыргызстанда тынчтык болуп, өсүп өнүгүүлөр болсун.